Арыбаңыздар, ассалам алейкум, бир туугандар! Каракол шаары, Исқақов көчөсүнөн сиздерге жакшынакай үй сатылып атат, достор. Исқақов көчөсүнүн, мынакей, океандан бери бурулганда эле бир 30 метрден кийин мына проезд Исқақовага киресиңер, достор. Участогу боюнча айта кетсек, участогу 8 сот экен. Участогу сырты, мынакей, ушундай забор менен курчалган. Мына бул жерде ак кайыңдын түбүндө ушул жашыл короого киресиңер, достор. Бул үй толук кызыл кирпич менен бүтүптүр, үстүндө плиталары бар экен, экинчи этаж көтөргөнгө да мүмкүнчүлүктөр бар экен. Тинкей, терезелеринде решеткалары менен, пластик терезелер. Биякта анча мынча алма бак огороту бар экен. Мындайынан киргенде короосун эми өзүңөр мындайынан жаап алсаңыздар деле сиздерге келечекте жакшы болчудай. Бул жерге киргенде, мынакей, сол жагында времянкасы бар экен. Аяк азыр как склад катары колдонулуп атыптыр, бирок сиздер өзүңүздөр өзүңөрдүн вкусуңарга жараша бул жерди дагы мындай үй кылып алсаңыздар болот экен, достор. Анан мына бул жерге, мынакей, кире бериш жаңы салынып атыптыр. Мынакей, пеноблоктон бүт сейсмопоястары, колонналары куюлган. Мунун расчету, достор, биягы студия, кухня кылып, анан бул жерге кичинекей санузел коюп, душ пушун койгонго расчет болуптур. Суу эки жерде бар экен, достор. Эми азыр үйдүн ичин бир сыйра көрсөтүп берейин. Киргенде эле ушундай холл, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, анча мынча ремонту бар. Анакей, потологу жасалган. Биягы мына кухняга расчет болуп кафелденген. Муну как зал катары деле колдонсоңор болот. Мына, эшиктери жакшы, обойлор чапталган. Бул жердеки, мынакей, дагы бир бөлмө, биякты спальня кылсаңыздар болот, достор. Айта кетчү нерсе, ошол кызыл кирпичтен бүткөн, баары жакшы, алып жашасаңыздар эң сонун, достор. Анан мына бул жерде дагы бир зал кылсаңыздар болот. Ошондой, мынакей, ушул зал, анан эки бөлмө, анан бул холл, анан сыртты жасап алсаңыздар, бул үй силерге абдан сонун эле болуп берет. Мынакей, Исқақов көчөсүнүн жанында Океан магазини бар, ар жагында Ривер парк бар. Өзүңүздөр билгендей эле, бул районго жаңы детсадтар салынган, инфраструктурасы жакшы. 110, 111-маршрут тынбай жүрөт. Мынакей, достор, бул үйдүн баасын кызыккандар болсо, 58 000 доллар сурап атышат. Анан сүйлөшүү жолдору бар экен. Бишкектен этаж үйгө, квартирага алмашабыз дейт же Караколдон дагы кошуп берсеңиздер, алмашуу жолдору бар экен. Келиңиздер, көрүңүздөр. Номерин ушул жерге жазып коем, чалыңыздар.